Биз сиздер айткан адамдарды туура беребиз азыр. Европада, Россияда, башка мамлекеттерде адамдардын көздөрүн, кулактарын, мурундарын алмаштырат экен. Мен Алтынбек менен Эсенбектин кекиртегин алмаштырып бергем. Эсенбек келбей калды, кекиртеги туура эмес алынып калыптыр. Азыр ушу Алтынбектин кекиртегине кичине көп болуп койсоңуздар, 2000 сом эле акча кетти, көп деле кеткен жок. Сиздер айткан адамдарды саясатчылар туура берет. Жылдызбек. Сен элге мындай бир элди жаман немеге үйрөтүп атасың да, силер айткан нерсени жасайбыз деп. Биз ушунча жылдан бери өзүбүз каалаган нерсени айтып келгенбиз да, ошону угушат эле булар. Мына жаштар чыгып алып, силер айткан нерсени жасай. Эртеги булар келип алып туруп, ар баланы айтат анан кийинчи. Жок, жарабайт деп. Бирок баары бир жаштар жакшы. Жаш агым келгенде булар жаңы бир мындай форманы алып келет да. Мына силер айткан нерсени жасайбыз деп аткандын өзү кандай жакшы нерсе. Кандай эмесе кеттик. Мен кимдерди айтышат? Мына эми биринчилиги элден сураш керек ошол. Сиздер кимди айтсаңыздар ошону туура берет Алтынбек. Саясатчыларды айтсаңыздар. Кимди? Текебаев дейт, Текебаевтан баштайлы. Анда эмесе жаңы кекиртектин бет ачары. Урматтуу мекендештер, биз Атамекен Социалистик партиясы Кыргызстанды өзгөрттүк. Өткөн айткан мындагы бир жолу айтып коеюн. Эгер сиздер колдосоңуздар, биз дүйнөнү өзгөртөбүз. Рахмат, шашылыш. Чоң рахмат. Да кимди? Атамбаев дейт. Ташиев дейт, Ташиев. Жетебиз бар. Бирден айтайын. Экөөнүн бир кекиртек болбойт да, экөө. Урматтуу мекендештер. Ташиев жана Атажурт партиясы Кыргызстанды түндүк түштүккө бөлөт деген жалган кеп. Эч убакта Кыргызстан түндүк түштүккө бөлүнбөйт. Экинчи Ташиев эч жака секирбейт. Шым айрылып калат экен. Сквозняк, рахмат. Чоң рахмат. Да кимди? Атамбаев дейт. Отунбаева дейт, кыздын кырча сулуу. Биз убактылуу өкмөт өзүңүздөр байкагандай мамлекеттин башына бир абдан бир кыйын кырдаалда келгенбиз. Вот, буягына деле бир кол чаап койсоңор алаканыңар ооруп калбайт болуш керек. Рахмат. Анан мен ушу 1,5 жыл ичинде Кудайга шүгүр стабилдүүлүктү орноталдым деп ойлойм, бирок жанагы 14-тө мени алдап 1,5 жыл убакыт берип коюптур, кийин байкап калбадымбы, шүмшүктөр десе. Рахмат. Чоң рахмат. Да кимди? Мотуип дейт, Мотуип окшош бирөө кыйкырат. Мотуип. Рахмат. Ким айтса да ушундай жаштагы экс-президент Роза Исахнованы чакырып койгонго рахмат. Ордуңа туруп койчу, молодец, эркек экенсиң. Сага 2 тонна көмүр. Ошо 2 тонна көмүрдү жасак алып бала чакаң үчпөй бак. Эгер кайра бала чакаң үчтүп, мага жиңе тийип келип 2 тоннанан да 3 тонна деп сурасаң, мени тумшка жейсиңер ошо. Рахмат, кончакка кеттим. Чоң рахмат. Да кимди? Атамбаев. Эми Атамбаевди куудулардан азыр мен билишимче эч ким тура элек, жакшылап көңүл буруп коюңуздар. Абайлап тура. Кудай сактасын. Эми мында да. Кудай буйруса Кыргызстан оңолот. Майшен кол алтындарым. Айланандар, Кудай буйруса Кыргызстан оңолот. Коррупционерлердин колун балта менен чабабыз. Керек болса болгарка менен кесебиз. Айрым саясатчыларга айтып коеюн, жанагындай решеткадан секирбей жүргүлө. Башка жакка түшүп каласыңар. Рахмат. Кудай буйруса Кыргызстан оңолот. Мага ишен кол алтындарым. Чоң рахмат. Да кимди? Ким? Мен эмне турайт, өзүмө турбайм. Мен дагы эми кекиртегин алмаштырып берген киши катары 1-2 кишини туратып кетейин. Ушул бүгүн Ош жергесине келип президент болбосо да ушу президенттер менен тең кармашып жүргөн
президент болом деп жүргөн, боло албай калган. Феликс Шаршембаевич Кулов кыргызча сүйлөйм деп турат, сөз Феликс Куловто. Вот, спасибо большое. Вот, тура кыргызча үйрөнөм деп жаман кыйналып жүрөм көптөн бери. Вот, сүйлөгөндө тердеп кыйналып кетем жаман дегенде. Вот, ушу туугандарды жаңы жыл менен чын жүрөктөн куттуктайм. Чын жүрөк беле, бөйрөк беле чыгылса биздин убакта анча разница жок болчу. Рахмат, кеттим. Чоң рахмат. Анан туңгуч президент Аскар Акаевич Москвадан бүгүн Аралаштын ар бир айдын алтысынын концертине сүйлөп коеюн деп келиптир. Сөз Аскар Акаевичте. Урматтуу мекендештер. Жанатан бери байкасам мени унутуп калыпсыздар. Бирок мен сиздерди аябай сагындым. Күнүгө Москвада балкондо отурганда ошо Бишкекке самолет учат. Ишенсеңиздер, ошо самолеттун дөңгөлөгүнө жабышкым келет. Чоң рахмат. Эми жыйынтыктап атып, быйыл кыш кандай болот, жаз кайсыл убакта келет, же былтыркыдай болуп келбей коебу, быйыл жаңылабы, жаңылбайбы деп аксакал кишибиз Дастан Исламович Сарыгуловго сөз берип коелу. Быйылкы кыш кандай болор жөнүндө угуп коюңуздар. Жер менен айдын галактикасы экөө бир келип калганда тогол болот дагы. Жануардын 21-inde көмүрдүн баазы 4,5 миңге чыгып калат. Рахмат. Чоң рахмат. Чоң рахмат, кол чабуулар менен. Алтынбек, Жылдызбек.